Айтыңыз, колго тие турган сумманы айтыңыз мага. Колго тие турган сумма 80-90 миң, ошонун тегерегинде да. Ал эмеге жараша да, ал начисление сине жараша болот. Андан Премия. Андан да көп болушу мүмкүнбү? Андан көп болушу мүмкүн эмес, мүмкүн. Октябрды сурабайм, бүтө элек. Сентябрга канча алдыңыз колуңузга? Менде так маалымат бар да, ошого уят болуп калбаңыз да кийин. 100 000 алдым го ошону. Мен да негизи карап көрө элекмин канча алганымды, ведомость боюнча. Жумушка болгон мамилени өзгөрткүлө, себеби түздөн түз сиздер жоопкерчиликтүүсүңөр, мына көрдүңүздөр. Ошондуктан өзүңүздөрдүн айлыгыңыздарды 150 000, 160 000, 200 000ге чыгарбай, биринчи 10 секунд. Биринчи кызматкерлерге шарт түзгүлө. Анан мына Эсенбаева боюнча маселени карагыла. Ал швея, а кантип энергетикада реформаны өткөрөт? Уят да эми. Рахмат. Рахмат. Алтынчы микрофон, процедурный. Өнүгүү фракциясы, депутат Жамалдинов. Урматтуу төрага, урматтуу Кубат Айлчиевич, азыр эле Энергия холдингдин жетекчиси мен суроо бергенде 40 000 алам деп жооп берди эле. Экинчи суроо берсе, 80 000 дейт, үчүнчүсүндө 100 000 деп атат. Бул кайсынысына иштесек болот? Мындай жетекчилер биз кантип алып отурабыз, мындай жалганчылардычы? Бул жерде эгерде ушу Жогорку Кеңеште ушундай алдап аткан болсо, ал жакта кылып аткан иштерге дагы эле кыргыз эли кантип буга чыдайт? Эмне деген бул жооп? Ошондуктан, урматтуу төрага, биз буну териштиребиз. Эгерде аягын азыр айтып атат, азыр маалыматтар келип атат мына телефонгочу, 168 000 алат деп атат бир айда. Биз токтомго кошуп кетели. Эгерде ушундай жетекчилер ушул жерге, Жогорку Кеңешке келип алып, депутаттарды, өкмөттү алдап аткан болсо, бул кызмат ордун карашыбыз керек биз мындайларды. Биз дагы Мындай жетекчилерден кандай иш күтсөк болот? Ошондуктан менин сунушум ошол, токтомго ушул кошуп кетебиз ушул пунктту. Зиядин Исламович, мен да азыр ошо таң калып отурам азыркы немелерге, жоопторго. Биз муну сөзсүз түрдө карап туруп, сизге дагы жыйынтыгын билдиребиз. Азыр тактоо иретинде жооп бересиңерби, Энергия холдинг? Жооп берейин. Мен айтканда, айлыгым дегенде, 40 000 деген айлык, бул оклад. Окладка начисление болот. Мен бир күн келген жокмун энергетика, ар бир тыйын үчүн жооп берем. Эгерде такталсаңар, ведомость торду алып чыгып карагыла, и ар бир тыйында мен жооп берем. Мен бекер акча алган жокмун. 33 жылдан бери энергетика иштейм, бир тыйын уурдаган жокмун, бир тыйын алган жокмун, бекер иштеген жокмун. Мен деле эми кечирип коесуздар, эми жанагы Төртүнчү микрофон. Менен айтканым, если тактасаңар, ведомость те бар, жазып. Төртүнчү микрофон. Урматтуу төрага, мен кечирим сурайм. Азыр мына запись деле болуп атат, стенограммада деле бар. Нацэнерго холдингдин жетекчисинин оозунан чыккан сөзү боюнча мен жазып алдым да. Мына корпоративный управления га 74 миллион сом алып атышат. 48 адам иштейт деди, өзү айтты. 74 миллиондон 49 миллиону айлыкка кетет деди. 49 миллионду 48 адамга бөлсө, миллиондон ашып атабы жылына? Ошол эле. Өзүңүз айтып атасыз. Анан кийин азыр айтып атасыз, ар бир цифрага, мен цифрага күчтүүмүн, катуумун. Эми уят да эми. Сөз депутат Акаев Жанарбек Кубанычевичке берилет. Чоң рахмат, урматтуу Жаңыл айым. Буга чейин сиз коомдук ишмер Садыр Жапаровду 11 жылдан ашуун убакытка кескениңиз үчүн тартип комиссиясынан эскертүү алгансыз, туурабы? Жанарбек Кубанычевич, туура айтып атасыңар. Мен ошол чечимди ала келдим. Керек болсо, көрсөтүп берем. Сиз, менде бир гана суроо сизге. Эгерде ачык айтсаңыз, мен сизди колдоп берем. Эгерде калп айтсаңыз, Мен сизге каршы добуш берем. Сизге ошол убакта Садыр Жапаровго каршы аны ушинтип чыркыратып түрмөгө кесесиң деген көрсөтмө Ак үйдөн болгонбу, болгон эмеспи? Мен ушул жерге келип алып, силердин астыңарда алдай турган максатым жок, андай болгон эмес. Анда Бул иш коллегиально каралган, районный соттун чыккан өкүмү өзгөртүүсүз калтырылган. Жок, ал кишини силер, мисалы, чек арадан өткөндө, Кыргызстанга эч кандай качпаса, келатса, ошол эле Эмил Каптагаев өзүнүн жазган арызын алып атса, мен эч кандай доом жок деп арыз жазган киши өзү чыркырап жүрөт, тескерисинче, ал кишиге болушуп. Ошондой убакта дагы Садыр Жапаровду кесип жиберүү адилеттүү деп ойлойсузбу сиз? Мен силерге жооп берейин, туура түшүнүңүз. Коюлган айыптар боюнча өтө оор кылмыштар коюлган да, жабырлануучу жекече айыптоодон баш тартса гана болот. Ачык, жекече ачык айыптоо, бул анча оор эмес кылмыштар гана боюнча. Азыркы могундай коюлган айыптар боюнча жабырлануучу баш тартса дагы, кылмыш иш кыскарбайт, мыйзамда ошондой көрсөтүлгөн. Жок, ал эмне үчүн, мисалы, Садыр Жапаров буга чейин коомдук ишмер катары жана Кумтөр маселесин көтөрүп жүргөн, Билебиз, билебиз. Жогорку Кеңештин депутаты болгон, Билебиз. бирок ошол эле убакта ага 11 жылдан ашуун, мына 11 жыл 6 ай, менин билишимче, ошончо убакыт бул түрмөгө кесип жиберүү сизге мындай кандай? Ошол убакта, мисалы, ал киши ошол убактагы бийликти, ошол убактагы президентти катуу сындап жүргөн, ушуга байланышы жок, ошол убактагы соттордун кудайдан кийинки эле адамы болуп калган Манас Арабаев сизге салам айттырган жок деп биз ишенсек болобу? Толук айтып берем, жок деп. Дагы бир айтып коюш керек, коюлган айыптар бул мамлекеттикке, жанагы Ысык Көл областтык администрациянын алдында болгон кылмыш, ошо мамлекеттикке, конституциялык стройго каршы кылган кылмыштарга кирет. Бул жекече адамга каршы эмес, бир эле адамга, Каптагаевка өзүнө. Бул мамлекеттик, основа государственного строя деп айтайын деп, мамлекеттик конституциялык стройго катары каршы кылмыштарга айыпталган ал киши. Эми Кыргызстанда билесиздер да, биздин соттор ошол эле Азиз Батукаевка чыгарган чечимдери бар. Андан башка бизде криминалдар, ишкерлерди тоногондор баардыгы эле жүрөт, соттон акталышат. Бирок ошондой чындыкты айткан кишилердин камалып кеткени бул адилетсиздик деп ойлойм мен. Бул менин жеке оюм. Садыр Жапаровду чыркыратып, бала чакасы менен кошуп камаган бул жакшы көрүнүш эмес да. Депутат Акаев Жанарбек Кубанычевичке берилет. Рахмат. Мен дагы депутаттардан кечирим сурайм, экинчи жолу сүйлөп атам. Мен эмне үчүн Садыр Жапаровду жана мисал иретинде келтирдим? Анткени депутат болгон, мыйзам чыгарып жүргөн коомдук ишмерлерди ушинтип чыркыратып кесип атканда, алар өзүнүн укугун коргой албаса, анда карапайым адамдар жөнүндө бизде сөз жок да. Мен ошон үчүн Садыр Жапаровду мындай мисал иретинде айтып өттүм. Сизден бүгүн ошол соттор эсиңизде болсо керек, көз алдыңызда болсо керек, ондогон, керек болсо жүздөгөн аталар, апалар, жаштар ошол жерде ыйлап жүрүшкөн. Сиздин бүгүн кызматыңыздан көтөрүлүп атканды көрүп, ошол кишилер келечектен үмүтү үзүлө түшсө керек деп ойлойм. Мен алардын акыбалын элестетип турам. Президенттин парламенттеги өкүлүнө дагы айтат элем, негизи сот оңолмоюнча мамлекет оңолбойт. Бүгүнкү күндө сотко болгон ишенимдин элде канчалык кеткенин биз жакшы билебиз. Ошон үчүн эски системада иштеген, буйруктарды аткарып жүргөн соттордон башка деле Кыргызстанда 6 миллион адамдын ичинде абдан таза, мыкты жаш балдар бар. Ошол эле Британиядан юридикалык илимди жактап келген жапжаш жигиттер жүрөт, кызматта эмес, коомдук иште, ар кандай эл аралык уюмдарда жүрүшөт. Ошондой кыз жигиттерди эмне үчүн көрбөй атасыңар, мен билбейм да. Коомдо бурулуш жасай турган, накты адилеттүүлүккө бел байлаган адамдар бар. Урматтуу Курманбек мырза, кийинки бир кандидаттарды караганда, ошондой адамдарды алып келсеңер, биз мындай кубаттап, коштоп, биздин дагы үмүтүбүз жанып, бир мындай колдоп бермекпиз да. Анан кечеги системадан тажап, алардан ушунчалык мындай элибиз дагы тажап, ушу бир оңолорубуз деп турган учурда кайра эле баягы кишилерди алып келсеңер, биздин дагы көңүлүбүз сууйт, эң башкысы элибиздин дагы көңүлүбү сууй түшөт да. Ошон үчүн келгиле, бир жаңы адамдарды, жаш, бир тың, мыкты, адилеттүү, таза, билимдүү адамдар Кыргызстанда.